Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жаздын камын жакшы көргөн эмес. Мунун кесепетинен өлкө тургундары зыян тартууда. Жыл сайын киши өмүрүнө кооптуу жагдайлар пайда болгондо гана аракет көрүп жаткандар алдын алуу иштерине кайдыгер кароодо. Бул өңүттөгү сын пикирлер акыркы кездери жүз берип жаткан кооптуу кырдаалдардан улам айтылууда. Мамлекет тарабынан бөлүнүп жаткан миллиондогон каражаттар жер көчкүс эл ташкындарын болтурбоого жумшалбай жатканы нааразы пикирлерди пайда кылды. Өлкө аймагында жыл сайын эле жаз мезгилинде ушундай өңүттөгү өзгөчө кырдаалдар түзүлөрү белгилүү. Бирок тийиштүү тараптар эмне себептен мындай жагдайдын алдын алып болтурбоо аракетине басым жасагандан көрө качан гана кооптуулук критикалык деңгээлге жеткенде чара көрө башташат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин мындай тобокелчиликке барышы коомчулуктун кескин сын пикирине кабылууда. Араңдан күн көрүп жаткан Жомобай Чолпонов 3 жылдан бери бир үйүн бүтүрө албай убара. Албетте ылайдан болсо да үй салып алууга белсенип жүргөн жаранда. Бул үчүн акча каражаты жетишпей турат. Көк ар суусуна жакын жерге турак үй салып жаткан Жумабай мырза курулуп бүтө элек үйүн суу алып кетишинен жыл сайын кооптонуп келет. Акча бөлүндү деп макулдашыпты. Ошону оңлап макы берсе ошол элер суу ташымайды. Акча бөлүнгөнү менен алдын ала дамбаларды оңдоп коюшпайт. Элдин дыйканчылык жерлерине чоң зыян тийип атат. Жылда эле ушул абал. Бирөө келип кабаралайын дебейт. Ошол элерде. Ошону эл ошо акыбал болуп, бурга келип макул карашмайды уну. Сузак районундагы бул айыл тургундары көк артын суусу ашып баштаган күндөн тартып эле түн уйкусу бузулган. Анткени сел каптоо коркунучу биринчи кезекте дал ушул аймакта жаралган. Жыл сайын эле алдары көсөдөй болуп бир жерди кайра тосуп жаткан өзгөчө кырдаалчыларга бул көрүнүштү токтотуп алдын алуу иштерине көңүл бурууга чакырышат. Кышында светтен кыйналабыз, жазында эрте жаздан баштап суудан кыйналабыз, коркобуз. Эми биротоло оңдоп койсо жакшы болот эле. Жылда эле ушундай, жылда эле эрте жазда биз суудан коркобуз, качан бизде суу келип басып кетет экен деп. Ушундай болуп атат да. Эмне кылабыз, эми кимге барабыз, кимге барып кайрылабыз биз. Жер көчкү, сел каптоо сыяктуу жагдайлардын алдын алууга мамлекеттик бюджеттен миллиондогон акча каражаты бөлүнөрүн тийиштүү тарап билдирет. Бирок кырсыктан акча кылууга өткөнү нааразы кылып жаткандар кандай себептен улам бөлүнгөн акчанын максаттуу пайдаланбай жатканы боюнча төмөнкүдөй түшүндүрмө берет. Акча бөлүнөт, акча бөлүнгөн үчүн антип чыркап жүрүп кылып атабыз да. Канча акча бөлүнөт? Эми ошол иштин объемуга ылайыктар. Фактически болгон иштин объемуга. Себеби айыл өкмөт жасайт, администрация бар, ар кимге бөлүнгөн иштер бар, ошолор баарыбыз жасайбыз да. Көк арт суусу ашып киши өмүрү үчүн кооптуу жагдай пайда болгондо кеч болсо да министрликтин ана башчылары жетип келип жүрүшөт. Бирок негедир ушунча жылдан бери билип туруп алдын ала Көк арт дарыясын казып, дамбаларды бекемдебей жаткандар өздөрүн күйүп жанып иштеп жатканын айтып чарчабайт. Чүй областында бизде өзгөчө кырдаалдардын орун басары Далет Карыйч ал жакта иштеп атат, бул жакта мен иштеп атам. Көбүнчө кооптуу жак Чүй менен Ош облусу болуп, Ош облусу Жалал Абад облусу болуп атат. Бул коррупция. Коррупцияга баткан, белчесинен эмес, мойнунан баткан. Буга МЧС, буга ошол МЧСтин жетекчилиги, өкмөт өзү контролдоп, президент контролдоп, анан иш кылыш керек. Бүгүнкү күнү мамлекет отуруп калган. 2 машина жөнөтсө 10 машина деп жазса, 10 машинаны 100 машина деп жазса, коррупциябы? Коррупция да бул. Вот ошолор жооп бериш керек. Жыл сайын кышында жарыксыз, жаз мезгилинде өзгөчө кырдаалдардан кооптонуп жашаган айыл турмушу уланууда. Жалпы кыргызстандыктардын төлөгөн салыгынан пайда болгон мамлекеттик бюджеттен бөлүнгөн миллиондордун жок эле дегенде жарандарды табигый кырсыктардан алдын ала коргоо үчүн жумшалбастан дайынсыз болуп жатышы өкүнүчтүү. Өткүрбек Рахманов, Улукбек Боронбаев, 7 канал.